Москва шаарындагы биринчи кыргыз кинотеатр «Манас» кинотеатрына келдим. Бизде 10-11-июлда Номад базары болот. Анан ошол жака кинотеатр «Манас» бизге партнер болуп, ушундай билеттерди берип атат. Бул билеттерди болсо биз пиар рассылкабызга кошобуз. Анан, достор, «Манас» кинотеатрында азыр жайкы акция болуп атыптыр. Күндүзгү сеанстар болгону 300 рубльдан. Келип, туугандарыңыз менен, досторуңуз менен сонун көңүл ачып, убакыт өткөзүп кетсеңиздер болот жана кыргыз киносун колдоп. Бул жакта болсо ошол азыркы болуп жаткан кинонун расписаниясы ушундай. Залда сонун убакыт өткөзүп кетсеңиз болот. Бул жакта кинолор саат 2ден баштап кечки саат 11ге чейин болот экен. Анан эки зал бар. Бир келгенде бир эмес, эки кино көрүп кетсеңиздер болот. Бир кинодон чыгып, экинчисине кирип кетсеңиздер болот. Биз обычно ошондой кылабыз. «Манас» кинотеатры, метро Шоссе Энтузиастов. Айтамын ғана.